Саламатсыңарбы, урматтуу менин сүйүктүү окуучуларым! Абалга байланыштуу биз аралыктан сабак өтүүдөбүз. Урматтуу окуучулар, аралыктан сабак өтүү учурунда биз ар дайым ата энелерибиздин жанында болгондуктан, бизге эч качан эч кандай нерсе тоскоолдук жарата албайт. Ата энелерибиздин жанында болгон учурда, балдар, биз адептүү, билимдүү жана күчтүү болушубуз керек, балдар. Ошондуктан берилген онлайн сабактарды өз убагында көргүлө жана тапшырмаларды убагында аткарып, предмет мугалимдерге байланышка чыгып, түшүнбөгөн суроолоруңарды бергиле. Урматтуу ата энелер, ушундай кыйын кырдаалда бизге түздөн түз жардам берип жаткандыгыңар үчүн сиздерге чоң рахмат. Урматым менен, мен, предмет мугалими Рапиева Роза. Саламатта болгула.